Кандайсыздар? Биз airdrop аркылуу бекер акча тапсак болот деп айтып жүрөбүз го. Ошол азыр мен сиздерге ошону көрсөтүп берейин. Мен азыр ушул airdrop аркылуу канча акча тапканыма, бекер, 1 сом акча салбай. Менде азыр доступный баланс 83 бар. Негизи 858 пи токени бар болчу, бирок мен буну жөн турбай, майнить этип турсун деп, майнингке киргизип салгам. Азыр доступный менде 83 пи бар. Азыр ушул пини чыгарууга коебуз. Bitget биржасына чыгарып жатам. Бул жерден копировать этип алам адрести. Мына, достор, менде бар балансты жаздым, адрести жаздым Bitget биржасынан. Эми отправитьти басамын дагы, адрес туура жазылдыбы, ошону карап туруп, эми подтвердитьти басамын. Азыр кичине комиссиясын дагы уже жазышым керек. Мына, достор, эми отправитьти басамын и подтвердитьти басамын. Мына, успешно кетти. Азыр түшкөндөн кийин биз көрөбүз. Менде биринчи текшерип көрүш үчүн мен 1 пи чыгарып көргөм. Азыр пинин ценасы 100 рубль болуп атыптыр. Мен 83 пи токен чыгардым. Ошондо азыр көрөбүз канча, 8300 рубль болот экен да, рубль менен эсептегенде. Азыр түшкөндөн кийин көрөбүз. Мына, достор, биз 83,90 пи токени чыгарганбыз жана 500 рубльден ашык акчам бар болчу. Азыр мага 83 токен келип түштү дагы, мына, 84 токен болду дагы. Рубль менен бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, 8550 рубль болуп турат азыркы курс менен. Мына ушундай жолдор менен бекер биз өзүбүздүн шарттарын аткарып, airdropдон акча тапсак болот. Бул жөнүндө толук маалымат алыш үчүн сториске өтүп, биз менен байланышсаңыздар болот же болбосо профилде биздин номерлерибиз турат, байланышып, ушул боюнча маалымат алсаңыздар болот.